коюп жибер. Сени кыйнап аткан бардык нерсени коюп жибер. Ударларды үстүнө удар, кыйынчылык үстүнө кыйынчылык, ой үстүнө ой, проблема үстүнө проблема алып келип аткан бардык нерседен кеч, аларды коюп жибер. Ал адам болсун, ал айбан болсун, ал вообще ким болсо дагы айырмасы жок, коюп жибер. Ишеничиң калсын, калган нерселерди коюп жибер. Өзүңдү эркин кой. Качанга чейин өзүңдү сыгасың, кыйнайсың. Эгер эркин болушту кааласаң, анда коюп жибергенди үйрөн, коюп жибер. Балаңызга үй алып бериңиз. Бүгүн жаштарыбыздын көптөгөн ömürү азында 5 жыл, болбосо 10 жыл ömürү квартира үй алам деп ömürү кетип калып атат да. Ошол 10 жыл ömürүн өзүнүн акылына, мисалы да, 2 диплом алып коет. 5 жылдан 10 жыл эсептесеңиз 2 диплом алып коет, чоң диплом. Ошо 5 жылдан 10 жыл ömürүн өзүнүн үстүндө иштешке аракет кылса, иштеп жатса, мисалы үчүн да, өзүнүн мечтасынын аркасынан кууса, 10 жыл ömürдө не деген результат көрсөтүп коет да, мисалы үчүн. Бүгүн результат жок жашоосуна жаштарыбыз андай мындай дештен мурда аларга кандай шарт түзүп берип атабыз? Мисалы өзүбүздүн семьябыздан баштайлы, балаңыз үчүн шарттарды кылып бериң. Паланчаны баласы ушундай жерде окуп атат. Ошо паланчанын баласынын үйү бар, машинасы бар жогу жайында, көңүлү ток, поэтому ал жакшы окуп атат, жакшы жүрүп атат. Туурабы? Адамдын аркасында үй жок, жата турган жери жок экендигин түшүнгөндө, бул жаман сезим да. Эч нерсе кылгысы келбей калат. Биринчи үйдүн аракетин кылат. Эртең үйлөнөм, семьям менен кайка барам деген тема. Любой эркектин башында бар. Айтайын дегеним, балаңызга үй алып бериңиз, эң чоң инвестицияны сиз кылып койгон болосуз. Үй алып бериңиз. Акчага сатып албай турган нерселер бар. Биринчи бул спорттук дене. Билесизби? Күчтүү денени, күчтүү теланы сатып ала албайсың. Канчалык бай болуп кетпе, бирок спортсуз башка жолдор менен теланы күчтүү кыла албайсың. Күчтүү бай болуп дагы акчасы көп болуп туруп, көбү семирип кетет курсак салып, билесиздерби? А бирок ошол учурда да байлык келген учурда спорту таштап өзүнүн кармаган фигурный жүргөн балдар, булар чындап нафси жеңген эркектер да. Көп нерсени кылып коет алар. Себеби бардык мүмкүнчүлүк болуп туруп да кыйынчылыкты тандайт да алар, спортту тандайт. Ошондуктан күчтүү спортсмен баланы көрсөңүздөр, эгер текебир болбосо, ордуну билген бала болсо, Аллах ыраазы болсун деп дуа кылыңыздар. Себеби алар эң күчтүү балдар. Өзүн өзү жеңген балдар, нафсын жеңген балдар да. Бул биринчиден. Намыс маселеси. Намысты акчага сатып ала албайсың да. Бул көбүнчө намыссыздарга тиешелүү. Ар намыс маселеси. Ал эми акчага сатып албай турган нерсе бул туруктуулук. Күндө бир нерсени кылыш. Бул нерсени сатып ала албайсыз. Себеби байлар акча көбөйдү, акча келишти баштады, анан не кылат алар? Көбү жалкоо болуп кетет. Неге? Неге десеңиз, бар жок бар, акча келип турат. Не сатып алганга жегенге бардык шарты бар, акчасы бар. Анан не? Жалкоолук аларга %100 жабышат. Кечкурун кайсы чайханада чай ичем, не кылам деген эле нерселер болот да. Ошондой экен акчага сатып албай турган нерселер өтө көп. Бул жан дүйнөң менен тынчтыгы, жан дүйнөнүн тынчтыгы. Чындап эч нерсени ойлонбой күлүшүң бул акчага сатып ала албай турган нерселер да. Эмнеге тынчсызданасың? Неге тынч эмессиң сен? Бүгүн жаштарды карасаң, аксакалдарды карасаң, аялдарды карасаң, айырмасы жок, жынысыга айырмасы жок. Бардыгы тынчсызданып аткан учурда ой не болуп кетет. Келечегинен коркот, өтмүшүнөн кыжалат да. Бүгүн менен жашаганды билбейт адамдар. Азыр менен жашаганды билбейт. Неге тынчсызданасың? Сага суроо да. Тынчсыздана турган себеп жок дүйнөдө. Бардыгы чечиле турган маселелер. Макул чечилбесин, анда неге сыгыласың? Макул чечилсин, анда неге ойлоносуң? Бар чеч, ойлонбо. Чечилбейби, анда ойлонбо. Чечилбейт экен, болду, все. Ошондой экен бардык нерсе жөнөкөй, эгер жөнөкөй караганды билсек. Бул маселеде ойлон. Жесир болбо, эч качан жесир болбо. Бүгүн көпчүлүк эркектердин ойлору өзгөчө, башкача. Мен точно мынандай деп айтпайм. Бирок бул статистикага карап, азыр чөйрөбүздө колубузда болуп аткан иш-аракеттерге карап, ушул диагнозду койгонго мажбурсуң да киши. Көпчүлүгү ою бузук. Айтайын деген, жесир калба, жесир болбо. Ери бар аялдын коргоочусу бар, колдоочусу бар.
Анан жөн эле эрсиз жүрө бербей. Эрден ажырашып бүгүн мода болуп аткан трендке чыккан учурда аны ажыраштырмага можно. Ал эжеңи дураба, ал немени дураба. Андай боло албайсың. Болбогонуң жакшы. Эрсиз, бизди кыргыздар эмне дейт? Эрсиз калган аялдар. Ошондой дейт. Ошондой дейт. Бул өтө жаман каралган нерсе. Кээ бир аксакалдар көтөрө албай өлүп калган. Кызыңыз ажырашып келди деген сөздү угуп, аксакалдар көтөрө албай жүрөгү жарылып өлгөн. Ошончолук намустуу нерсе да бул. Бүгүн жөнөкөй нерсеге айланып атат. Ажырашкандан кийин идданы сакта, баягы маселелерди кыл дагы башкага тий. Бүгүн жүрө берет. Тийбей, өзүмчө карьера кылам, өзүмчө болуп кетем, көрсөтүп коем, андай мындай деп өзүнчө тий. Эрсиз жүрбөш керек аял киши. Баягы ачык унитаз болбош керек да. Ар ким келип каалаган мусорун таштай турган болбош керек. Копол айттым, кечиресиздер, бирок ери болгону жакшы да аял кишинин ар дайым. Себеби бул Кудайдын закону болуп. Ошондой экен, аракет кылыңыздар, турмушка чыгыңыздар. Урматтуу эже карындаштар. Америкалык минелердин бир окуясы бар да. Бул өтө чоң суммаларды, миллиондогон долларларды айландырып оборот кылып жүрүп, күндөрдөн бир күн банкрот болот. Бизнес ушундай, кокус банкроттуу болуп кетесиң, кокус пайда да таап кое бересиң да. Бул банкрот болду, бирок анда эмне бар? Күчтүү билим бар, тажрыйба бар да. Банкрот болду, ошо бир канча убакыт кедей болуп жүрүп калат. Кедей болуп жүрүп калган учурда бай достору кайра чакырып аны кедейлик кандай экен деген суроону берет да. Баягы карызга алынган алманы тиштеп туруп эмне дейт? Кедейлик болгон өтө жакшы экен, өтө рахат экен. Бирок билесиңер, мен силерден дагы жогору болом эртең бир күн эле. Неге, кандайча? Себеби менде тажрыйба бар дейт да. Кайсы товарды кимден алышты билем, кайсы жерге өткөзүштү билем, кимден карыз алыш керек аны билем. Кыскасы тажрыйба бар. Чындыгында тажрыйба табылгыс нерсе да. Ошондуктан рисковать этип киребиш керек бизнеске. Анан аны кылып алайын, муну кылып алайын, мындай сумма болуш керек деген адамдар, булар жалпы адамдар. Бизнеске болгону башташ керек, башка нерсе жок. Акча сизге тартылышын кааласаңыз, акча сизге тынымсыз келишин кааласаңыз, сыйкырдуу таблетка жок. Жөн эле жата берсеңиз келбейт. Телевизор көрсөңүз келбейт, телефон чукуласаңыз келбейт, телефондун мусорун эңизе алсаңыз келбейт. Айтайын дегеним, бир нерсе кылсаңыз акча келет. Акчага сиз кызыксаңыз, акча сизге кызыгат. Мындайча айтканда, сиз акчаны эч ким катары көрөсүзбү? Акча үчүн дагы сиз эч кимсиз. Айтайын дегеним, бир иш кылсаңыз, адамдарга бир нерсе берсеңиз, бул кафе болот, кийим болот, тамак аш болот, бир нерсе берсеңиз, анан бир нерсе келет да сизге. Ошондуктан биз жөн эле алма буш озма түштү деп жата бербестен аракет кылышыбыз керек. Себебин кылайлы, келеби келбейби ал жагы бир тоо экен. Аракет кылайлы. Өзгөчө жаштар аракет кылайлы. Жөн эле жатпайлы, жөн эле жүрбөйлү. Баягы сарайдагы малдан айырмабыз болуш керек да. Жеп ичет, чыгарат. Хорошо, анын сүтү дагы бар, пайдасы болот. Тезеги дагы пайдалуу, бирок биз мал эмеспиз го. Биздин тезегибизди өзүбүз жытап жиркенебиз, туурабы? Ошондой экен биз бекеринен хайвандардан айырмабыз, акыл берилген эмес. Акылды иштетсек биз көп нерсе кылып коебуз. Ишенип коюңуздар, көп нерсе кылып коебуз.